Ош технологиялык университетинде 23 февраль ата мекенди коргоо күнүнө карата окуу жайдын жетекчилиги, аялдар кеңеши жана кесиптик бирлик комитети тарабынан жалпы мекен коргоочулардын урматына концерттик программа тартууланды. Салтанатка окуу жайдын жетекчилиги, окутуучулары жана студенттери катышты. Мекен коргоочуларыбыз бир биздин мекенибизди коргоостон, ал биздин мамлекетибиздин экономикасына, билим берүүсүнө, социалдык турмушуна дагы өзүнүн зор салымын кошуп келе жатышат. Аларга бардыгына биз ийгиликтерди каалайбыз. Буйруса биздин Ош технологиялык университетиндеги эр-жигит студенттерибиз да такай калбастан мындан ары өзүнүн убактысы келгенде мекен чегин коргогонго катышат, барышат. Ошол жактарга патриот катары азыркы мына 1-2 ырдан кийин патриоттук сезим, мен ойлойм, пайда болду биздин залда отургандардын ичинде. Ошондуктан урматтуу кесиптештер, менин кааларым биздин мекенибизде, биздин өлкөбүздө эч качан согуш болбосун, эч качан жамандык болбосун. Ар дайым биз жыргалчылык заманда жашайлык. Бизде тынчтык болсун, бизде ынтымак менен биримдик болсун. Мына ошондо гана биздин мамлекетибиз алдыга карай жылып чоң бийиктиктерге жетет. Мына ошонун арасында биздин Ош технологиялык университетинин жалпы жамааты дагы биргеликте, мамлекетибиз менен биргеликте чоң бийиктиктерге жетип, чоң ийгиликтерди бирге жаратабыз деген терең ишеничтемин. Иш-чарада Оштунун ректору Турсунбаев жамааттын мырзаларын майрамы менен куттуктап, билим берүүдө татыктуу эмгектенген алдыңкы мугалимдерди сыйлады. Быйылкы жылы башка иш-чаралардан айырмаланып, окутуучулардын 21-чи кышкы спартакиадасынын жыйынтыгы кошо чыгарылды. Анда спартакиадада мыкты окутуучуларыбыз, биздин кызматкерлерибиз сыйланышып, акчалай жана университеттин ардак грамоталары менен баалуу белектер менен сыйланышты. Андан сырткары университетибиздеги алдыңкы окутуучуларыбыз университеттин ардак грамотасы, акчалай сыйлыктары жана профсоюздун ардак баракчалары баалуу белектер менен сыйланышты. Жалпы университетибиздин жамааты ушул университеттин жетекчилиги атайын концерттик программа уюштуруп берип, жагымдуу маалай тартууланды. Албетте бардык мырзаларды, бардык мекен коргоочуларды бүгүнкү ушул 23 февраль өтүп кеткен ата мекендин коргоочулардын күнү менен жалпы жетекчилер атынан кызык куттуктап кетем. Майрамдык кечеде жагымдуу чыгармалар, обондуу ырлар, бийлер аткарылды. Университеттин өнүгүшүнө салым кошуп келе жаткан окутуучу агайларга, кызматкерлерге жана окууда мыкты жетишкендиктерди жараткан үлгүлүү студенттерге ардак грамота жана акчалай сыйлыктар тапшырылды. Майрамдык иш-чарага Оштунун кесиптик бирлиги колдоо көрсөтүп, баалуу сыйлыктарын тапшырып өттү.